Таң манай берсөз ишин улантат. Ал эми биздин азыр эшикте күнбүркө болуп турат бир асы. Кимде ким баягы сапарга чыгып атса, же болбосо кандайдыр бир нерселерди пландап жатса, аба ырайына сөзсүз түрдө көңүл буруш керек экен. Ал эми мен болсо бүгүнкү күнгө күтүлгөн аба ырай тууралуу тааныштырып койбойм. 21 сентябрда түнкүсүн кээ бир райондордо, күндүз көпчүлүк аймактарда маал-маалы менен жаан жаап, бийик тоолуу райондордо жайгашкан жайлоолордо кар жаан карга айланат экен. Бийик тоолуу райондордо кар жаайт экен. Батыш тараптан келген шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрден, кээ бир райондордо 17-22 метрге чейин жетиши ыктымал дейт. Чүйдө түнкүсүн 7-12, күндүз 6-16-21 градуска жылуу болсо, Таласта түнкүсүн 3-8, күндүзү 13-18 дейт. Ош Баткен, Жалал-Абадта түнкүсүн 9-14, күндүз 20-25. Ысык Көлдө түнкүсүн 7-12, күндүз 14-19. Нарында түнкүсүн 5-10 градуска жетсе, күндүз 14-19 градуска жетет экен. Ал эми Бишкекте болсо түнкүсүн жаан чачын болбойт дейт. Эртең менен жана күндүз маал-маал менен жаан жайт. Абанын температурасы түнкүсүн 8-10, күндүз 18-20 градуска жетет дейт. Буюрса ысык эле болот экен. Ысык эле болот, бирок бираз жаан-чачын маал-маал менен жаап турат экен. Ооба, сентябрь айы негизи жылуу эле болот. Ал эми биз болсо студиябызга келген коногубуз менен тааныштырсак, кадырлуу телекөрүүчүлөр, Кыргызстандагы үчүнчү айкелчи айым десек болот э. Италиянын Венеция шаарына барып, эл аралык симпозиумга катышып, өзүнүн айкели менен көпчүлүктүн көңүлүн бурдура алган айкелчи айым тааныштырайын. Тамила Маматова бизде конокто. Саламатсызбы? Кутман таңыңыз менен. Рахмат. Кош келдиңиз. Алгач сизге ыраазычылык билдирип өтпөсөк болбос. Ушул Кыргызстанды негизи эле дүйнө жүзүнө таанытып, өзүңүздүн айкелиңиз менен айтсаңыз, ушул эл аралык симпозиум жай мезгилинде, июнь айларында Италияда болуп өттүрө. Канча мамлекет катышты? Сиз кантип катышып калдыңыз? Ошол өткөн жылы кыш айларында мен Facebook баракчама бир эжеке италиялык, аты жөнү италиялык да, кошулуп анан менен сурап атат: почтовый адресиңизди бериңиз, биздин симпозиумдун директору сиз аркылуу маалымат алгысы келип атат, сиз тууралуу, сиз тууралуу деп анан жазгам адресимди, email адрести, анан ошол чакыруу келди. Ошондой катышып бере аласызбы? Июнь айынын 28-нен 24-үнө чейин убактыңыз болобу деп. Анан бир жума ойлонуп, сабак как раз быйыл мен Репин академиясында Санкт-Петербургда окуу жайды бүтүп келгем. Диплом защита убагы менен тең келип калат. Анан көп ойлонуп, анан барам деп жооп бердим. Темасы өзүң каалагандай теманы жасайсың деди. Ошол 5 метрге чейин. Сиз ашык болгон бийкечи деп аталган айкелди жасадыңыз. Эмне үчүн ашык болгон бийкечи болуп аталып калды деген суроо да? Көп ойлондум, мен ак мөөр деп атагым келди биринчи жумушумду. Анан карасам жасаган жумушум өзүнчө эле ашык болуп барат абы. Ашык болуп калган кыздай көрүнгөн да. Сүрөттөрдө дагы биз азыр Италиядагы, ошол сиздер Италияда жасадыңыздар э. 2 жума убакыт берилди, атайын сиздерге таш берилди, ошол таш менен өзүңөр каалаган темада жасагыла деди. Бул жерде сиз италиялык досторуңуз менен түшкөн сүрөттөрүңүз. Ооба, биринчи күнү ачылышында. Ачылышында э. Бул айкелчилер э. Айкелчилер. Канча мамлекет катышты? 8 мамлекет катышты. 8 мамлекеттин айкелчи. Бул сиздин айкелиңиз. Да, ушул сиздин айкелиңиз. Мен жасаган. Ушул Турбаев ашык болгон бийкеч э. Ашык болгон бийкеч. А бул идея, бул ойлор каяктан келип чыкты эми? Ашык болгон бийкеч деп. Ошол көбүнчө мен кыргыз темасын чет элде жүргөн үчүнбү, кыргыз темасын эле көп кайрылам да. Анан мындай эле эскиз жасалган өзү. Эскизим көтөрүп баргам, ошону жасайм деп жанына коюп алып жасагам. 2 жума убакыт жеттиби ушул? Канча метр? 2 метрдей чыгат э? 2.30 жанагы 2 метр 30 сантиметр экен. 2 сантиметр жана постаменти мененчи. А канча күндө жасап бүттүңүз? 10 күндө жасадым. 10 күндө. Анан 2 жумага жетпеген эле убакыт. Себеби таш ыңгайлуу болду, анан көп ала турган жери болгон жок, себеби мен туура жана размерин берген үчүн бат-бат бетин иштедим, анан артынан белинен алдым. Сиз ашык болгон бийкеч тууралуу айтып бүтө элек болчусуз. Айтып бүтө элекмин. Ошол карасам ашык болгон кыздай көрүндү. Азыркы күндө жаштарыбыздын ошол
кыздарыбызга карата мындай сүйкүмдүүлүк, сыпалык, жөнөкөйлүк деген касиетин кайтаруу максатында дагы ошол кыргыз темасын ушундай жөнөкөй кыргыз кызын чагылдырууга аракет кылдым. Бул тема абдан актуалдуу тема да. Анткени ушул кыргыз кызы кандай болуш керек? Сыпайы болуш керек, назик болуш керек, назик болуш керек, адептүү болуш керек, ыймандуу. Бирок көпчүлүк кыргыз кыздары, көпчүлүк деп айтпайын, эми кээ бир кыргыз кыздары ушул маалыматтан кабары жок окшойт да. Акыркы жарлыктарга караганыбызда. Ошол ар бир скульптураны жаратууда кандайдыр бир максат коюлат да. Жөн гана жасалып калбайт, өзүндө бир кандай максат. Мисалы үчүн жазуучулар чыгарма жаратса, алар ошол элге кандайдыр бир моралдык жактан пайда келтирүү үчүн жаратышабы. Сүрөтчүлөр да ошондой, биз дагы ошондой. Мисалы үчүн кыргыз бийкечин жасадым, кызы да. Акмөр деп атагым келди, андан соң ошол ашык болгон кыз деп атап калдым. Баарына жакты бул тема. Анан ошол акырында эмне үчүн ушундай тема атадыңыз деген суроосу бар алардын. Мен айттым, ушул кыргыз кызы аркылуу бүт аял затынын сулуулугун, жөнөкөйлүгүн, ыймандуулугун бергим келди деп жооп бердим. Эң сонун. Кыргызстанда болсо үчүнчү баягы айкел чайым сиз болуп эсептелет экенсиз. Анан бул өзгөчө баягы татаал кесипти, өнөрдү эмне үчүн тандап алдыңыз? Анан ушул таштар менен иштеген сиз үчүн оор эмеспи? Ооба, мен кичинелигимде ушул сүрөт тармагына кызыгып, андан кийин түс менен тартканга кызыктым. Андан кийин ушул мектепте окуп жүрүп 7-класста мындай бюст көрүп калдым шаардан, жана ал районубуздун центринен. Мен дагы жасагым келип, биринчи ойгонум ошол элечек кийген кыргыз аял болчу, жана кичинекей эле топурактан оюп жасаганым. Ошентип ушул кесипке көбүрөөк кызыгып калдым. Мындай объем деп коет бизде, мындай жана ал эмес, жөн эле картина эмес, объем менен жасалганчы. Демек сиздин бул айкел жасоо чыгармачылыгыңыз ошол Жалал Абадта, э? Ооба, 7-класстан башталды. Жакшы, анан андан кийин ошол коңшу айылыбызда өзү менен өзүнчө үйрөнгөн бир агай бар экен. Ошол скульптура жасайт экен, бүт нерсе живопись тартат экен. Ошого барып, 9-класста барып ошодон кичине сабак алдым. Ошол маал деле жыгачтан жасап баштадым, кумдан. Анан биринчи жолу таштан жасаганым бул жака Садыков академиясына тапшырып, ошол жерде практикада таштан жасап баштадым. Сиз көбүнчө эмнелерди жасайсыз? Көбүнчө ошол скульптурада адамдардыбы же жаныбарларды? Адамдар, жаныбарлар тең бирдей жасайм. Көбүнчө атты жакшы көрөм. Ат темасына арналган көп чыгармаларым бар. Улак тартыш деген чыгармам бар болчу. Демек ушул жаныбарлар, кыргыз темаларга көбүрөөк кайрылат деп айтасыз. Ооба, кыргыз темасына көп кайрылам. Анан 2012 жылы Санкт-Петербургтагы Репин академиясына тапшырып калып, андан кийин дагы күчөдү. Себеби алыста жүрсөң мекендин кадырын билесиң дегендей, аябай ошол кыргыз темасын эле иштеп ошентип калдым. Азыр декабрь айында ошол скульптураларым боюнча выставкага даярданатам. Жакшы, бул жерде ошол италиялыктар өздөрүнүн баракчаларына ошол көптөгөн айкечилердин арасында Тамила Маматова Кыргызстан деп бул да болсо баягы Кыргызстандын аты жазылган, эми Италиянын көптөгөн шаарында тарады болуш керек, э, бул брошюралар. Бул жерде Тамила эжекебиз тууралуу маалымат берилген экен, эми италиянча жазылган, ошондуктан биз окуй албасак керек. Бирок мен түшүндүм, бирок түшүндүңүз, э? Россия, Орусия мамлекетинде окуган, анан ушул Кыргызстан деп турат, Кыргызстандык экен. Кыргызстандык кыз экен. Кыргыз кыз экен, эң негизгиси. Эң негизги кыргыз кыз экен. Анан айтсаңыз, Тамила Бийкеч,
Сиз ушул көптөгөн өлкөлөргө чыгып көрдүңүз. Өзүңүз болсо Орусия мамлекетинде билим алдыңыз, ушул айкелчи боюнча, анан Кыргызстандын айкелчилери менен салыштырып көргөндө кандай баа бересиз Кыргызстандын айкелчилерине? Биздин айкелчилер дагы жакшы. Бизде школа мектеп реализм. Ошол адамдын анатомиясын ушул туура жайгаштырып, реалдуу түрдө жасоо максаты. Санкт-Петербург шаарында дагы ошол эле мектеп академизм. Мындай деп айтсак болот, ал жактан баары башталган ошол Санкт-Петербург шаарынын РЭФМ академиясынан. Ошол азыркы биздин академиянын программалары баары ошол окуу жайдан алынган. Алардын студенттери күчтүү десем болот, алар көп иштейт. Бул жакта биз окуп жүргөндө агайлар сабакка кел, эмне кечиктиң, ушинтип эле бизди окута албай эле жүрчү да. Ал жакка барганда өзүң эле окуп калат экенсиң, агайлар карабайт экен. Өзүң үчүн өзүң аракет кылышың керек экен да. Ошентип. Түшүнүктүү. Айтып берсеңиз, анан баягы эми баары бир ар бир адамга өзүнө башкага болбосо да, үй бүлөгө болбосо да, өзүңө өзүң үчүн каражат керек турабы? Анан бүгүнкү күндө сиз ушул өнөрдөн сырткарыда эмне кыласыз? Же кеч келе ушул эле кеч келе айкел жасап эле. Деги эле ушул кесипте акча тапса болобу? Тапса болот, тапса болот. Ошол мисалы үчүн азыр мен Италияга барганыма, могу өздөрү бүт каражатын төлөп беришти. Анан баарына бирдей гонорар бөлүндү. Көп деле эмес, жашаганга жетет. Жок, $1000. Жакшы. Ошол. Сиз айкелдериңизди эмнеге сатасыз? Сатка коюп же буйрутмага да жасап бересиз? Ооба, буйрутмага да жасалат. Галереяларда турат, Бишкекте бар, Казакстанда. Ачык Асман галереясына сиздин айкелдериңиз коюлгон же коюлбай элек? Бар, бар, ал жерде да бар. Негизи эле бул айкел жасоонун маани маңызы тууралуу айтып бериңизчи. Бул өзүнчө талант болсо керек, өнөр болсо керек. Ошол искусствонун татаал жанр жанры түрү деп коет. Бул жерде физикалык жактан, анан акыл жактан бирдей келиш керек. Ошон үчүн бул баардык нерсе төп келиш керек турбайбы? Э, баягы фантазиясы, ойлонуу деген эле физикалык жактан жасоо, аны кол чеберчилик дегенде. Кол чеберчилик, анан бетон куюла, бетон менен иштейбиз. Жана ширетүү деп коебу кыргызча. Ширетебиз. Жана ал темирлердичи. Толук эле мырзалардын иши. Мырзалардын иши, ооба. Жакшы. Тамила айым, биз бүгүн ушул китеп окуу тууралуу сөз кылып атабыз. Негизи эле бүгүнкү темабыз китеп дүйнөсү. Анан ушул скульпторлор да, айкелчилер үчүн да китеп окуу абдан маанилүү болсо керек. Ооба, толтура китептери бар. Анан канчалык көп окусаң, ошончолук фантазияң күчөйт да. Күчөйт, ооба. Мен мисалы үчүн көбүнчө Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларын окучум. Анан көп эле чыгармаларым ошол Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларына арналган көп скульптураларым бар да. Анан китеп окуган эң пайдалуу, анан мен көп деле окуган убактым болбосо деле бир жылда 2-1 китеп окуп турам. Сөздөрдү окуп турасыз? Сөз окуп турам. Англиянын классикаларын окуйм. Өзүбүздүкүн биринчи кезекте өзүбүздүкүн окуш керек. Ооба. Ушул белгилүү инсандардан кимдердин айкелдерин жасагансыз? Белгилүү инсандардан быйылдык дипломдук жумушум болду. Чыңгыз Айтматовго арналган болду. Ошонун эстелигин жасадым. Эки вариантта. Бирөөсү 3 метр олтурган Айтматов. Бирөөсү ушул 2 метрлик турган Айтматов жасалды. Буюрса ал Кудай буюрса ал айкел кайсы жактан көрө алабыз? Формалар алып келинди. Азыр мүмкүн болсо Бишкекке коюлат. Ошол биринчиси Санкт-Петербург шаарына коюлат деген жакшы пландарыбыз бар. Ооба.
Эң жакшы, сиздин айкелиңиз Орусиянын Санкт-Петербург шаарында турса, бул чоң сыймык жана ийгилик. Тамил эжесиге чоң рахмат. Жагымдуу маек үчүн, анан ийгилигиңиз үчүн биз дагы абдан кубандык. Чоң рахмат сиздерге да. Сизге чоң ыраазычылык, ийгилик каалайбыз. Ооба, айкелчи айым Тамила Маматова менен биз маек курдук. Ал эми таң менен көрсөтүүсүн улантабыз. Алдыда да кызыктуу коноктарыбыз бар.